Саламатсыздарбы! «Апамдын тамактары» каналына кош келиңиздер! Бүгүн биздин каналда аябай даамдуу, жумшак, ширин жана өтө тез даярдалуучу кекс болмокчу. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Алгач бир стакан айранды куябыз. Анын үстүнө кумшекерди салып, жакшылап аралаштырып алабыз. 2 даана жумуртканы чагып салдым. Жана 2 аш кашыктай жытсыз өсүмдүк майынан куйдум. 1 чай кашык содага бир аз уксус аралаштырып коштум. Кааласаңыздар, разрыхлитель колдонсоңуздар да болот. Эми бирдей массага келгенче жакшылап аралаштырып алуу керек. Аз-аздан кашыктап ундон салып, суюк камыр жасап алабыз. Мына, камырыбыз дал ушундай суюктукта болушу керек. Кекстин идишчелерин сливочный масло менен майлап алдым, асты жабышып калбаш үчүн. Аз-аздан, өтө толтурбай, кашыктап куябыз. 180 градуста 20-25 мүнөттө бышырып алабыз. Мына, биздин кекстерибиз даяр болду. Сиздер да даярдап көрүңүздөр, лайк басыңыздар, пикир калтырыңыздар. Каналыбызда жаңы болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочуну басып коюуну унутпаңыздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.